Саламатсыздар YouTube көршілер, мынакей Камчыбек Ташиевтің үй бүлөсү негизде Ташиевтер мамлекетке канча зыян келтиргендигин салык кызматыдан айтып андап койду. Азыркы учурда Камчыбек Ташиевти жамандабаган, каралабаган адам калган жок. Азыр элдин дагы ою өзгөрүп калды туугандар. Баардыгы жамандап жатышат, тепкелеп жатышат. ОПГны жок кылдым, криминалды жок кылдым деген менен өзү эле ушундай криминал болгон экен. Кустудум деп алып, өзү чөнтөгүнө согуп, Ташиевтердин үй бүлөсү чиригенче байыган экен деп мынакей жаңылыктар чыгып атат туугандар. Bir el adam kaldı жамандабаган ал Адахан Мадумаров Кимсанбаевич. Туугандар, өзүңүздөр билесиздер, Адахан Мадумаров депутат болуп турган учурда жамандабаган мынакей Адахан Мадумаров калды. Туугандар, Адахан Мадумаровду билесиздер өзүңүздөр. Камчыбек Ташиев менмин деп бийликте турган кезде жогорку трибунада туруп, жогорку кеңеште туруп алып, колумду сындырып коёмун деп, кандай десек, бир маданиятка жатпаган сөз айткан. Негизи бул жогорку кеңеш бул улуу трибуна, элдин үнү айтылыш керек, ал жерде маданияттуулук сакталыш керек, ал жерде эл көрөт, элге үлгү болуш керек. Бирок Камчыбек Ташиев ал жерде өтө туура эмес кылган, аны баардыгыбыз билебиз. Камчыбек Ташиев ошол жерде Адахан Мадумаровду өтө катуу паска уруп, колуңду сындырамын, сен кекиликсиңби деп депутаттардын кыйласын коркутуп алган болчу. Бирок Адахан Мадумаров азыр жамандаса жарашмакта туугандар. Бирок Адахан Мадумаров жамандаган жок, жыгылганы тепкен жок. Адахан Мадумаров өзүнүн статусун, бийиктигин, жогорку деңгээлин сактап калды да. Анан азыркы учурда өзүңүздөр билесиздер, Куштарбек деген да саясий серепчи бар. Ал өзүнүн оюн байма-бай жазып турат. Ошол киши жазып атат мынтипчи: Адахан Мадумаровдон Камчыбек Ташиев кечирим сураса жарашат. Раз мынакей дин жолуна түшүптүр, сакал коюптур, топу кийиптир. Эми мынакей Адахан Мадумаровдон кечирим сурап койсо, өзүнө эле жакшы болот, акыретине деп жазып жатат. Анан бул боюнча адамдар ар кандай ойлорун жазып атышат. Кечирим эмнеге сурайт, аны урду эле, сабады эле депчи. Бул боюнча сиздер кандай ойлойсуздар, өзүңүздөрдүн оюңуздарды жазып коюңуздар. Анан Камчыбек Ташиев өзүңүздөр билесиздер, Германияга кетип, ал жактан кызматтан кеткендигин билди. Бирок Кыргызстанга келип, кайра кетти. Бирок ушунча кыска убакыттын ичинде сакал коюп, чачтары агарып, дин жолун тандап кетиптир деп мынакей Илимбек Карыпбеков журналист бар, ал дагы тандап талкуулап чыгыптыр. Бул стратег Камчыбек Ташиев билет кандай жүрүш депчи. Бул дегени стратегияга түштү, Камчыбек Ташиев эртең президент шайлоого катышам деп чыгышы мүмкүн деген дагы ойлор айтып атышат да. Эмне үчүн мынча кыска убакыттын ичинде Камчыбек Ташиев дин жолуна түшүп, топларды кийип, молдо болуп кетти деген дагы суроолор болуп атат туугандар. Сиздер дагы ушул боюнча өзүңүздөрдүн оюңуздарды калтырып коюңуздар. Эмнеге?